Саламатсыңарбы! Сиздерден абдан көп суроолор, кайрылуулар келип түшүп атат. Биз аны эми командабыз менен баардыгын бирден карап чыгуудабыз. Эң эле көп соц тармактардан келип атат, Инстаграмдан, Фейсбуктан, биздин коомдук кабылдамаларга да келип түшүп атат. Кээде жолугушууларга барсак, чөнтөккө да салып кетип атышат. Сиздер билесиңер, биз жакында эле кабылдама ачылган. Бирөөсү Тоң району, Богомбаев айылында жайгашкан, экинчиси Каракол шаарда. Биздин ошо официалдуу түрдө биздин коомдук кабылдамаларга же болбосо официалдуу түрдө Жогорку Кеңештин сайтына кайрылсаңыздар, силерден келип түшкөн ошо кайрылууларды тиешелүү ведомстволор менен, жергиликтүү органдар менен, министрликтер менен өзүмдүн эми ыйгарым укуктарыма жараша карап жатабыз. Ирети менен жакынкы арада ар бирөөңүздөр менен байланышып, өзүбүздүн жоопторубузду берип баштайбыз. Жогорку Кеңештин отурумдарынан, комитеттерден дагы кайрылууңуздарды карап, тиешелүү ведомстволорго жеткизип атабыз.